Эң чырайлуу сөздү ата энеңе сүйлөгүн. Эң чырайлуу кызматты ата энеңе кылгын. Эң чырайлуу мамилени ата энеңе кылгын. Эң чырайлуу тамакты, эң чырайлуу кийимди ата энеңе, кийин анан сен коногуңа, кийин анан досуңа, кийин анан шефиңе, кийин анан башка бирөөңө, классташыңа, курсташыңа. Биринчи ата эне. Биз азыр кандай? Досуң деп ата энесин нааразы кылганда, шефим деп ата энесин нааразы кылганда, классташым деп, аялым, катыным деп ата энесин нааразы кылганда. Шарият болбойт буга. Сизди ким төрөдү эле? Ким чоңойтtu эле? Сиз каяктан келдиңиз өзү? Бир ойлонуп койбойсузбу кичине? Көп эмес, бир аз эле оюңуздан жүргүзүп койсоңуз. Ата эне капыр болсо дагы, Куранда Алла Таала айтат, капыр болсо дагы ата энеңе жакшылык кыл дейт.